Америка кардиологдор ассоциациясы өткөргөн акыркы изилдөө далилдеди: эгерде үйдө жаныбар бар болсо, анда жүрөк ооруларынын коркунучу азаят. Изилдөө жаныбар багуунун пайдалуу тараптарын көрсөттү, мисалы, артериалдык басым, холестериндин деңгээли, стресс, ашыкча салмак төмөндөйт. Башка изилдөөдө үйүндө ит баккан адамдар сунушталган физикалык активдүүлүктүн нормасын 54%га көбөйтөөрү далилденди. Бул чындык, бирок үмүт да бар. Үй бүлө мүчөлөрүн пландаштырып жатканда төрт буттуу досторду да эстеп коюңуз. Үй жаныбарлар жөн гана жүрөктү жылыткан достор эмес, ден соолукка пайдалуу жандыктар. Алар биздин узак өмүрүбүзгө, бактыбызга жана саламаттыгыбызга жакшы таасир этишет.